Мына жакында эле кыргыз эли бир чоң ийгиликтин күбөсү болду. Бул Айсулуу Тыныбекова дүйнө чемпиону болуп, мына куттуктап, бүгүнкү күнгө чейин жакшы пикирлер айтылууда. Мына ошол чемпиондуктун аркасында, албетте, эбегейсиз мээнет, колдоо турат. Мен анын катарына биздин коллегабыз Динара Ширтаевнаны, Шаршенбек Абдикеримов мырзаны, эң ат көтөргүс бул жерде мээнети чоң Нурбек Изабеков, ошол Айсулуу Тыныбекованын машыктыруучусун белгилеп кетким келет. Мына өзү да белгилеп кеткендей, 10 жылдан ашык мээнеттин акыбети ушул алтын медаль болуп турат. Мен айтайын дегеним, күлүктү саяпкер таптайт. Мондай балбан кыздарды ушундай машыктыруучулар таптайт. Урматтуу Сооронбай Шарипович Айсулуу Тыныбековага үч бөлмөлүү батир берип, чоң бир колдоо көргөздү. Эстафетаны мындай өкмөт албайбы, кийинки колдоону ушул тренерге бир бөлмөлүү болобу, батирди берип койсоңуздар, бир чоң колдоо болот. Бул алдыдагы келе жаткан Токиодо өтүүчү олимпиаданын астында эң бир чоң стимул болуп, кудай буюрса, кыргыз эли үмүт кылган олимпиаданын чемпиону болот деген чоң үмүттүн актоосуна бир кошкон салымыңыздар болот. Мына ошону бир карап койсоңуздар.